1-июльдан баштап туугандар билесиздер, RUAID иштеп баштайт дагы. Андан QR код аласыздар. 72 саат алдын Москвага же Россия Федерациясына учардан алдын сиздерге QR код берет. Анан ошол QR код менен гана Россия Федерациясына кире аласыздар. Бирок кол берилген QR коддор кимге берилет? Легальный иштеп жүрүп, официальный печати бар же болбосо 2026-жылы келечектеги 2027-жылы 90 күнүн жокко чыгарып албагандар гана QR код берилет. Ал эми просроченный миграционный карта менен кеткендер жана 90 күндүн ичинде штамп бастыра албай, там 100-күнү, 120-күнү кеткендер же болбосо там миграционный картасына печать бастырып алып, жана ал печать базада жок болуп эле 6-7-8 ай жүргөндөр кайра обратно сиздер 2026-жылы кире албайсыздар. Себеби база МВДда красный флажок деп коет, ошол флажок там калат дагы, сиздерди обратно кое бербейт. 1-июльдан баштап ошол нарушениясы бар немелер жердештерибиз неме берилбей калат аларга. QR код берилбей калат, себеби ошол RUAID-де сиздин биометрияңыз, сүрөтүңүз, голосуңуз, ошол нерселердин бардыгы фиксировать этилет дагы, МВДга жөнөтүлөт. МВДда ошол бардык нарушенияларыңызды автоматтан эсептеп чыгат дагы. Сизге QR код берүүдөн баш тартып, ошо менен сиз Россия Федерациясына 2027-жылга чейин же болбосо определенный ошол 275 күндөн кийин өткөн срокторго же болбосо выдворение депортациянын срогу бүтмөйүнчө сиз QR код ала албай каласыз туугандар. Кээ бирлериңиздер айтышыңыздар мүмкүн, просроченный миграционный карта менен кирдим, кайра эле келдим, граница пересекать этип келдим, андай кылдым, мындай кылдым дегендерчи. Жана 90 күндөн ашыр берип же болбосо миграционный картанын аркасындагы продленный печать базада жок болгондугу үчүн границага чыгып пересечение кылып келдим же 1-2 ай туруп келдим дегендер булар убактылуу гана. Себеби задний число менен автоматический система база МВД задний число менен ошол сиздин просроченный болуп жүргөн күнүңүздөн тарта сизди запретке коюп коет. Ал нерсе кандай билинет? Штамп бастыра албай каласыз же болбосо трудовой договорлоруңуз отказ келе берет. Ошонун себебинен сиз уже запретте экениңиз байкалып калат. Сахаровалардан өтө албай калышыңыз мүмкүн, ОМС ала албай калышыңыз мүмкүн, жана полистерде ушул моменттерден сразу байкалып калат туугандар. Ушул боюнча комментарийдагы айтып жазып, кандай болуп атат ситуацияларды бир катар айтып кетсеңиздер жакшы болот эле. Телеграм группага да кат алып коюңуздар, профилге кирип, ошол жакта суроо жооптор болот напрямую.